Мына бүгүн бүт ушул жерге келип туруп чогулуп атканыбыздын себеби баягы 8-март майрам болуп атат. Анан кийин атабыз 90 жашка чыгып атат бүгүн. Ошо бүгүн бүт баягы неберелери, уулдары, чөбөрөлөрүнө чейин баары бул жерге чогулушкан, айылдагылары. Ама алыс жактагылар келе алышкан жок, бирок ошо жердегилердин баары чогулушуп, бүгүн ошо чоң аталарын, чоң апасын, апаларын майрам менен куттуктайлы деп бул жерге чогулушуп отурушат. А эмне демекчибиз? Ушул атабызга Кудай өмүр жашын жакшы кылып берсин. Дагы чөбөрөлөр эмес, тиги кыбыраларын да жыттаганга аракет кылсын. Кудайым жашын дагы кичине узартып берсе, буюрса, анда эле жыттап калат болуш керек. Апабыздын ден соолугу чың болсун. Ушул жерде отурган тиги келиндер, кыздарыбыз бар, булардын бүт майрамы менен баарынын ден соолугу жакшы болсун. Буюрса, бүгүн ушул жерге чогулушуп, баардыгы ошо настроениелери жакшы, атабыздын настроениеси жакшы, апабыздыкы жакшы, баары күндөгүдөй эле баягы шаттыкта ушул жерде тосушуп отурат ушул мейрамда. Баарыңыздарга тынччылыкты каалайм, ден соолукту каалайм, элибизде тынччылык болсун. Бүгүн атабыздын ошо 90 жашка келишин ошо чогуу майрамдап отурабыз. Апалардын 8-март майрамы, ошо баары атама, апам экөөнө ден соолук каалайбыз. Өмүрлөрү узун болсун, биздин төрүбүздө бактылуу карылыкка жетишип отурат, ошо неберелерин көрүп атат, чөбөрө көрүп атат, ушулардын жакшылыктарын көрүп, дайыма төрүбүздүн көркү болуп жүрө берсин. Ден соолукта болуңуздар, оорубаңыздар. Баарыбыз аман бололу, бар бололу, ошо чогуу бололу. Ассалому алейкум, кандайсыздар, туугандар? Бүгүн ошо 8-и аял затына арналган күнүнө бир аз чакан иш чара уюштуруп, азыр ошо иш чаранын үстүндө кызуу жүргөн убактыбыз. Буюрса, шашлыктар да, чоктор дайын болуп, маринад баары даяр болуп калды. Баардык аял затын ушу кирип келген 8-март майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Эч качан оорубаңыздар, бар болуңуздар, аман болуңуздар. Бейиш эненин таманында дегендей, ушу сиздерди барктап, сиздер бизди барктап эле жүрөңүздөр. Баардык аял затын чын жүрөктөн куттуктайм. Ошого жанаша эле ушу атабыздын 90 жашындагы биргеликте майрамдап атабыз. Буюрса, баардыгы ойдогудай. Куда, алтындай болгон куда, кудагый, мына апалардын жакшынакай жазкы майрамында жер жарылып, чөп чыкканда төрөлгөн экенсиз. Ушу туулган күнүңүз кут болсун. Эми дагы кудайдын буйруган жашына чыга бериңиз. Мынакей, аркаңызда мынтип, ооба, аркаңызда мынтип жетилип келаткан балдарыңыз да өзүңүздүн жашыңыздан чыгып, адан да ашсын келиндериңиз, кыздарыңыз. Ушулардын сүймөнчүлүгүндө эле ушинтип төрдө балпайып жүрө бериңиз. Ата, апа, бүгүнкү 8-март майрамыңыздар менен! Ата, 90 жашыңыз кут болсун, өмүрүңүз узун болсун, чыгып ден соолуктуу болуңуз. Атам экөөңүздөр дайым биздин төрүбүздүн көркү болуп эле, ушундай ак дасторкондун үстүндө күлүп жайнап эле отура бериңиздер. Чыгып баарыңыздардын бүгүнкү майрамыңыздар менен! Майрамыбыз жакшы майрам болсун, бала чакабыз менен аман эсен болойлу, баарыбыз чыгып ден соолуктуу болойлу, бар болойлу. Майрамдын астында жакшы эме уюштуруп атабыз. Ошо биринчиден, майрамыңыздар менен баарыңыздарды, апа, жеңе, кудагый, баарыңыздардын майрамыңыздар менен! Анан ошо кош майрам болуп, бизге атамдын 90 жашы болуп атат. Ата, көп жашаңыз дагы, кудайдын берген жашын жашаңыз, ушу балдарыңыздын сый урматын көрүңүз, ушинтип төрдүн көркү болуп эле жүрө бериңиз, апам экөөңүздөр. Анан баарыңыздарды майрамыңыздар менен! Аман бололу баардыгыбыз, ушу балдарыбыздын сый урматын көрүп, бактылуу бололу. Апа, майрамыңыз менен! Ата, туулган күнүңүз менен! Кудайым ушундай ден соолук берсин силерге. Ушундай эле дасторкон алдында бизге сый болуп жүрө бер да. Ошо, ата, туулган күнүңүз кут болсун, өмүрүңүз узун болсун дагы. Баарыбызга кааларым ден соолук, ушул иштерде ийгиликтер болсун, дайыма ушундай туулган күндөрдү тосуп, ушу дасторкон бетинде небере чөбөрөңүз чогулуп жүрө берсин. Туулган күнүңүз кут болсун, өмүрүңүз узун болсун. Көп жашаңыз, ден соолук болсун. Кудайдын берген жашын жашай бериңиз. Ден соолук болуп, дайыма эле ушундай дасторкондун үстүндө, ак дасторкондун үстүндө, балдарыңыздын кашында аман болуңуз. Дайыма апасы дагы келе жаткан майрамыңыз менен, баарыбыз үй бүлөбүз менен ден соолукта болойлу, аман эсен болойлу, балдарыбыз менен бактылуу болойлу, тилеген тилектерге, ойлогон ойлорго жете берели, бар болойлу, бай болойлу, эки дүйнө бактылуу боло берели, көп жашайлы. Ассалому алейкум. Биринчиден жездемдин 90 жаш туулган күнү менен куттуктайм. Экинчиден, апчемдин 8-март майрамы менен. Жездем 90 жашы кут болсун, өмүрү узун болсун, дагы көп ийгиликтерине келип тура берели. Ушул жерде келген туугандардын баары ушул жашка чыксын, аман эсен болсун, ден соолукта болушун. Дагы бир жолу туулган күнү менен. Апамды 8-март менен куттуктап, үстүнө костюм кийгизишип атыр. Анан костюм кийгенден кийин мен апам менен жапжаш болуп калат болуш керек да. Кана көрөлүчү. Ден соолуктуу болуңуз. Атам экөөңүздөр тең карып, атамдын жашына жетип, бактылуу карлыкта, маңдайыбызда, төрүбүздө жүрөбүз. Ден соолуктуу болуп оорубаңыз. Мейли, балдарым, келиндерим, өмүрүңөргө береке. Дүйнөдө тынччылык болсун, үйүңөрдө ынтымак болсун, балдарыңар бакубат болсун, өзүңөргө кайрымдуу болсун. Ыйлабайм. Ушу силерге ороп пара кылып койгон Кудайга мен миңден бир ыраазымын. Мына булар келиндер, булар мунун кызы, бунусу кызы. Мен Базаркул, өмүрүңө береке болсун каалайын, Кудай ден соолук берсин. Ушу бир туугандарың менен ынтымагың ырбай берсин. Жашоодо тынччылык болсун, дайыма ушундай жакшы күндөрүң көп болсун кагылып кетейин. Ошо Базаркулда отурган ошол мен бунун баласымын. Мына видеону тартып аткан. Бүгүн биздин үйүбүздө кош майрам, атамдын 90 жашы жана апаларыбыздын майрамы, апаларыбыздын, жеңелерибиздин, келиндерибиздин баардыгынын бүгүнкү майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Атам эме бүгүнкү туулган күнү менен, атамдын туулган күнү менен да куттуктайм. Атама ден соолук, дагы Кудайдын берген жашын жашасын. Кудай буйруса ушинтип небере чөбөрөлөрдүн жакшылыктарында баарыбыздын төрүбүздө болсун. Ассалому алейкум, кандайсыздар, туугандар? Мына бүгүн буйруса чоң атабыздын 90 жашында отурабыз. Ушу чоң атабызга дагы Кудайым ден соолук берсин, дагы өмүр берсин. Ушу небере чөбөрөлөрүнүн алдында ар дайым эле ушу жакшылыкка жайылып дасторкону жакшылыгын көрсүн ушу небере чөбөрөлөрүнүн. Анан апаларыбыздын баарын майрамы менен, майрамдары кут болсун, өмүрлөрү узун болсун. Ар дайым ушу маңдайыбызда аман болушун баары. Тайтамдын 90 жашы куттуу болсун, Кудайдын берген жашына жетсин. Ар дайым ушундай жакшылыктардын үстүндө эле отура берсин тайнем менен тайтам экөө. Тайнемдин 8-март кирип келген майрамы менен да чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Дайыма ден соолукта болуңуздар, тайне, тайта. Ушундай жакшылыктардын үстүндө эле күбө болуп жүрө бериңиздер. Рахмат. Саламатсыздарбы? Чоң атамдын бүгүн туулган күнү 8-март күндө. Чоң атама ден соолук, узун өмүр каалаймын, 100 жашка чейин чыксын. 8-март майрам, апаларыбыздын майрамы менен да куттуктайм. Чоң атам бүгүнкү 90 жашы менен чын жүрөктөн куттуктайм. 90 жаш кут болсун, Алла Таалам берген дагы буйруган жашын жашай берсин. Ошондой эле жазгы жаз менен кирип келген энелердин, айымдардын 8-март майрамы менен куттуктайм. Баарына ден соолук, узун өмүр, ушундай небере чөбөрө, эми кыбыра жытын жыттаганга жеткизсин чоң атамдын жашын, Кудайым буйруса. Ошо баарына ийгилик, ден соолук, ар дайым ынтымак, ушундай жакшылыктарда бат бат эле чогулуп турсак, ынтымагыбыз арбый берет. Бүгүн биз баардыгыбыз чоң атамдын үйүндө, ачем үйдө чоң атамдын 90 жашын белгилеп атабыз. Чоң ата, 90 жашыңыз кут болсун, ден соолукта болуңуз, оорубаңыз, биздин урмат сыйыбызды көрүп жүрө бериңиз. Саламатсыздарбы? Биз бүгүн атамдын туулган күнүнө жана апалардын майрамы 8-март күнүн азыр баарыбыз биргеликте тосуп отурабыз. Ошо баарыбыздын майрамыбыз кут болсун, ар бир үйдө тынчтык болуп, ар бир үйдө наристенин үнү жаңырып, Кудайым буюрса, атамдын ден соолугу чың болуп, өмүрү узун болсун, туулган күнү кут болсун, баарыбыздын үйүбүздө ынтымак болсун, тынчтык болсун. Ошо да бир жолу майрамыңыздар менен. Бүгүнкү кирип келген тайтамдын 90 жаш туулган күнү менен куттуктайм. Тайтама кааларым чын ден соолук, узун өмүр, жашоодогу баардык жакшылыктарды каалайм. Тайнем экөө төрүбүздүн көркү болуп балпайган таяте тайэне болуп жүрө берсин. Неберелердин, чөбөрөлөрдүн, кыбыралардын тайнем экөө чогуу көрүшсүн. Жана ошондой эле кирип келген 8-март аялдардын эл аралык майрамы менен аял затын куттуктайм. Баардыгына чын ден соолук, узун өмүр, жана ошондой эле кажыбат кайрат каалайм. Жана ошондой эле өлкөбүздө тынчтык болсун. Саламатсыздарбы? Бүгүн чоң атамдын туулган күнү болуп жүрүп, 90 жашка чыгып атат. Чоң ата, сиздин туулган күнүңүз менен көп жашаңыз, бизге да ушундай жашты буйрсун, Кудайым буюрса. Ушул келиндериңиздин, балдарыңыздын арасында күлүп жайнап, чоң апам экөөңүздөр жүрө бериңиздер. Ошол. Айта, туулган күнүңүз менен 90 жашыңыз кут болсун. Кудайым буюрса дагы Кудайдын берген жашын жашаңыз. Тайне, келе жаткан 8-март майрамыңыз менен баарыңыздардын келе жаткан жазгы айымдар майрамы менен куттуктайм. Аман болуңуз, бар болуңуз. Ушинтип небере чебере бала чакаңыздын төрүндө балпайган чал болуп отура бериңиз. Баарыңыздарды келе жаткан майрамыңыздар менен. Ата, туулган күнүңүз кут болсун, өмүрүңүз узун болсун, апам экөөңүздөр көп жашап, биздин жакшылык сый урматтарыбызды көрүңүздөр, төрүбүздүн көркү болуп жүрө бериңиздер. Баарыңыздар аман болуңуздар. Ата, 90 жашыңыз кут болсун, ден соолугуңуз чың болсун, дагы 100гө чыгыңыз, небере чөбөрө кыбыра көрүңүз. Сиздин жолуңузду баардыгыбыз жолдоп, Кудай ушу сиздин жашыңызга жеткизсин баардыгыбызды. Баардыгыбыз ынтымактуу, бактылуу, жакшы өмүр сүрөлү. Атамдын туулган күнү менен бүгүнкү атамдын өмүрү узун болсун, мындай жаштын дагы көбүн жашаңыз. Ата, сиз эшикке чыксак, биз биринчи эле тоону көрөбүз. Ошо тоодой бийик болуңуз. Тоонун алдында турган арчалар, бак дарактар, ошо балдарыңыз жана келиндериңиз биз бололук. Ошонун жанындагы акып турган суу сиздин өмүрүңүз болсун, суудай тазалыгыңыз болсун. Ошо биз өзүбүзгө эмнени кааласак, сизге дагы ошонун баарын каалайбыз. Анан бизге эң главный батаңызды эле берип туруңуз, болду, башка бизге эчтеке кереги жок. Өмүрүңөр узун болсун, бала чакаңдын келечеги кең болуп, силерге той түшүргөн балдардан, кыздардан болсун. Айтканыңыз келсин. Бул жашоодо таза жолду танда, мүмкүнчүлүк келет ар бир жанга. Өзүм дебей бул өмүрдө күйүп, эмгегиңдин элиң үчүн арына. Жалкоо болбой, кайрат күчүң барда, чоң жарыштан сапарыңдан калба. Жашоодогу жеңиш ошол экен, пайдаң гана тийсе ар бир жанга. Өкүнбөйлү өткөн ишке кайра, кур дүйнөгө берилип байланба. Атың өчпөй жашап кылымдарга, баштаган жолуңдан эч тайманба, из калтырган жүрөктө нур барда. Жарык болуп күн нурундай тийсең, жан дилиңден бул жашоону сүйсөң, жалп деп анан өчкөн өңдү жалын, бул учурлар кайрылбаган ирмең. Өзгөртөсүң келечекти бир сен, өзөгүсүң жаңы күндүн билсең, адамдарга үлгү болуп дайым жашагысы келгендей сен жүрсөң. Өкүнбөйлү өткөн ишке кайра, кур дүйнөгө берилип байланба. Атың өчпөй жашап кылымдарга, баштаган жолуңдан эч тайманба, из калтырган жүрөктө нур барда. Өкүнбөйлү өткөн ишке кайра.